Ассалому алейкум, менин көрүүчүлөрүм, кандайсыздар, туугандар? Буюрса, мынакей, бул Покровканын центри, Талас областы, Манас району, Покровка. Бул жакта овощилер. Бул бетинде Кыргызстан банк, баарыңыздар билесиздер. Ушунун жанында, туугандар, мынакей, кийим сатыла турган чакан магазин ачылды, жаңы ачылып атат. Буюрса, азыр бул жака жакшы кийимдер келиптир, кышкыга жылуу кийимдер, жакшы кийимдер. Сиздерге тартып көрсөтүп беребиз. Мынакей, бул жака келиштин болжолун көрсөтүп бердим, туугандар. Мынакей, жакшы, бисмилля деп ичине кирейик. Мына, сыртына ушундай илип коюптур безрукавкаларды, анан ушундай калың шымдарды, женский, мужской ушундай кийимдер, анан гамаштар келген. Бисмилля. Кудай буюрса, ичине кирдик. Мына, сиздер көрүп тургандай, жайнаган сонун кийимдер. Азыр бир чекесинен тааныштырып беребиз сиздерге. Ассалому алейкум, мынай, таксир, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, кандайсыздар, экен? Жакшы, жакшы. А, машалла, Аллах таала мүмкүнчүлүк берип ачканбыз ушул жерди. Бизде жалаң эле в основном шымдар, детский, подростковый, анан женский, мужской калың шымдар, калың колготки, лосиналар, термо колготкилер бар. Ичи аябай сонун, моундай калың, ичинде начозу менен термо колготкилер. Кудайым буюрса, аябай жакшы, өтүмү дагы жакшы болуп атат. Аябай сурагандардын баардыгы эле ушул калың шымдар келген, женский шымдар тоже калың, ичинде начозу менен, аябай жылуу, иншаллах. Булардын да өтүмү жакшы болуп атат. Анан женский, мужской моундай эмелер келди эле, гамаштар. Бул гамаш өзү калың, өзү калың, плюс еще ичинде моундай кичине усиленный да, ичи моундай төнүн жүнү менен деп атайын, аябай берде тизесин жабат, анан артында жамбашын дагы жабат да. Жылуу кармап. Жылуу кармап турат. Бул женский, мужской дагы экөө тең бар. Анан мужской дагы термо эмелер келген, гамаштар, ичинде начозу менен, аябай жылуу, кудайым буюрса. Могулар дагы бар. Арзаны десеңиздер арзаны, кымбатыраак десеңиздер кымбатыраак, өтө деле кымбат эмес, баалары баардыгы доступный. Бул дагы тизеси, бул санга чейин, саманга чейин ушундай калыңдатылган, аябай жылуу шымдар келген. Ошондой эле калың шымдар, атайлап кышка даярдык көрүп, иншаллах, кышкы кийимдерди алып келгенбиз. Жылуу шымдар бүт эле. Плашовкаларды өткөндө байкелерибиз сурап атты эле, ошолордун заказы боюнча сонун жылуу эмелер келди, кудайым буюрса. Андан кийин бул жакта деле подростковый, 2 жаштан 13, 14, 15 жашка чейин могул жакта шымдар бар, шымдар бар, гамаштар бар, подростковый. Анан көбү пока бул жакта эме чыга элек, виртинага чыга элек, а так бар. Анан бул жакта мужской свитерлер келген. Свитерлер 700 сомдон. Бул жерде жаказы жогу дагы бар, жаказы менен баалары бирдей эле, 700 сомдон. Анан моундай свитерлер келди, кудайым буюрса, өтө жылуу. Булар деле 700 сомдон. Анан 1200 сомдон толстовкалар сатып атабыз, калың, ичи жүн, сонун, кудайым буюрса. Ошолор. Анан кийин толстовкалар келди. Анан чоң возрасттагы эжелерге ылайыктуу термо халаттар келген. Термо халаттарды дагы сатып атабыз, баалары арзан, иншаллах. Анан кийин жаш келиндерге ылайыктуу аябай мынакей көрүнүшү жакшы бир халаттарды алып келгенбиз, кышкыга ылайык, как раз сезонго ылайыктуу, иншаллах. Анан моундай свитерлер келди, толстовкалар женский, кудайым буюрса, 1200дөн сатып атабыз. Булар деле баалары башка жака караганда, кудайым буюрса, арзан. Моундай толстовкалар бар, чермыйлар бар, иншаллах, барашкалар. Анан могулорду да алып келгенбиз, аябай буларды өткөндө эжекелер сурап атты эле, иншаллах. Анан детский могу эмелер келди, кире бериңиз, аке. Детский водолазкалар, булар дагы термо водолазкалар, ичи жылуу, 450 сомдон эле сатылып атат. Ошондой эле анан моундай толстовкалар келди, асты үстү менен, шымы менен. Булар деле баалары арзан, 900 сомдон, иншаллах. Ушулар. Анан булар дагы женский курткалар келген жок, булар ичинде башка расцветкалары бар, түр түрлүү расцветкалар. Берге экөөнү эле илип койдук, калганы тигил жакта. Анан мужской безрукавкалар келди, чермыйлар, ичи жүн, аябай жылуу, башында капюшонкасы менен. Анан кийин подростковый курткалар келди, курткалар келди. Булар дагы расцветкалары менен, кудайым буюрса. Бул жакта анан бир аз ич кийимдер, анан шапкалар бар, буюрса. Шапкалар ушулар бар, аябай подростковый жылуу шапкалар, кудайым буюрса, балдардыкы дагы бар. Анан. Женский кепкалар бар, подростковый кепкалар. Ошондой эле панамалар дагы бар. Жылуу панамалар. Как раз кышкыга. Анан кийин женский моундай готовый жоолуктарды алып келдик буюрса. Жоолуктар ичин ачып көрсөтүп берейин. Бул жоолуктун шапкасы. Бул жоолуктун ичи. Буну башка кийип туруп эле сыртынан бул эмени кийип алат дагы шапкасын. Аябай ыңгайлуу. Үйгө киргенде ысыган учурда шапкасын эле чечип коесуздар. А бул жагы жылуулукту кармап, адамдын аял затын чачын сыртка чыгарбайт да. Буюрса аябай ыңгайлуу. Ошондой эле готовый жоолуктар келди. Готовый жоолуктар келди. Могулар шапкалар кышкыга ылайыктап. Өткөндө дагы эжелерибиз аябай сурап атты эле. Ошо эжекелердин суранычы менен анан байланма готовый жоолуктарыбыз дагы келди буюрса. Готовый могулар. Булар дагы сразу эле башка кийип алат, үйгө киргенде чечип коет. Ошондой эле женский эмелер да келди, мынакей намаз окуган эжекелерибизге атайлап. Хиджабтын жоолуктары буюрса, иншалла. Моорекилер даяр. Буну башка кийет дагы, бул сыртынан петшок, тумак эмне ылайыктуу болсо ошону кийише берет. Бул эч кандай мындай адамга ыңгайсыздыкты жаратпайт да, аябай ыңгайлуу. Ошолор келген, анан детский чешкалар бар, носкилер бар, дагы моундай жаш балдарга шапкаларды алып келгенбиз, шыңгырагы менен кошо. Булар деле арзан баада. Анан кийин детский колгаптарды алып келгенбиз, раз колго мелейлерди. Анан носкилер. Носкилерди деле бааларын арзан эле кылып сатып атабыз. Кийимдин размери керек болсо бул жакта бар экен. Размерлери керек болсо бул жактан өзүбүз карап алып берип коебуз. Бүт бул жерде көрсөтүлгөн кийимдердин баардык размерлери бар. Кичинекейден чоңуна чейин бүт размерлери бар. Анан Кудайым буйруса, иншаллах, кимге кайсы размер керек боло турган болсо, бул жактан карап таап берип коебуз. Дагы буюрса дагы көбөйтөсүң да. Кудайым буйруса, ооба, Кудайым буйруса дагы иншаллах көбөйтөбүз, Кудай кааласа, келечекте. Анан дагы бир ой болот эле, Аллах Таала бир мүмкүнчүлүк берип, насип кылса, иншаллах. Женский хиджабтарды, анан мужской жанагындай сүннөт кийимдерди, анан маасыны дагы Кудайым буйруса ошого ниет кылып турабыз иншаллах. Анан Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, жакын арада шаар жакка барып калсак, ошолорду алып келебиз. Аларды деле мындай элдерге мындай доступный болуш үчүн арзан эле берип атабыз, Кудайым буйруса, иншаллах. Арзан кылып эле берип атабыз. Айырмаларын көрсөңүздөр болот иншаллах. Буюрса сүннөт кийим кийинем десе ушул жака келет. Ооба, ушул жерге келсеңиздер буюрса сүннөт кийим иншаллах, Кудай кааласа. Хиджабтын түрлөрүн алып келишке аракет кылабыз буюрса. Бул жолкусунда барганыбызды ала албай калдык. Эми Кудайым буюрса эмкиде сөзсүз Кудай кааласа алып келишкенге аракет кылабыз Кудайым буюрса. Жумуш режимдери кандай эми? Жумуш режим воскресенье күнү эле иштебейбиз, калган күндөр иштеп атабыз иншаллах. Суббота күнү кээде түшкө чейин иштеп атабыз, кээде кечке чейин иштеп атабыз. Ар кандай болуп калып атат. Воскресенье күнү абсолютно дем алабыз, выходной болуп жазабыз. Калган бүт күндөрү эртең менен саат 9дан кечки саат 5ке чейин ачык магазин. Кудайым буйруса, келиңиздер, керектүү товарыңыздарды иншаллах алып, кийим кечеңиздерди жылуураак кийинсеңиздер болот Кудайым буйруса иншаллах.